Кээ бир сабактарына бизге мугалимдер жок, но булар биринин артынан бирин кетирип атышат. Фонд каяка кеткенин билбейм да. Себеби биздин мектептин туалеттери, столовойлары, антисанитария жок, аябай сасык, прям жанынан өткөнгө невозможно да. 4 баланы себепсизден жөн жерден эле отчисление кылган атат. Көрүп калганбыз, эми өзүнүн шкафчиги бар, ошол жактан пивосу бар. Текшерип атканда жаман сасыйт да, алдыбыздачы жыттанат. Уголовный кодекс боюнча бул адам был приговорен. Бишкек шаарындагы номер 14 мектептин ата-энелери мектептин айланасындагы чыр, ызычуу, талаш, түшүнбөстүктөрдү чагылдырып берүү үчүн атайын бизге кайрылуу жолдогон. Мектептин ата-энелеринин айтымында мектептин окуу бөлүмүнүн башчысы Ирина Владимировна деген мугалим мектептеги күчтүү педагогдорду өзүмдүн каалоо менен жумуштан кетем деп атайын арыз жаздырып алып, кыйноонун негизинде аларды жумуштан кетирип, алардын ордуна спирт ичимдиктерин ичкен мугалимдерди алып жаткандыгын, андан сырткары мектептин методисти усулун кетирип, анын ордуна мектеп директору өзүнүн бир тууганын алып келгенин айтышты. Аны менен катар мектептеги ызычуу бул мектептин ата-энелеринин чогулган фонддун акчасы кайсыл жака кантип жумшалгандыгын билгибиз келет деп бизге кайрылышкан. Андан сырткары мектептеги 4 окуучуну мына ушул завучтун же болбосо окуу бөлүмүнүн башчысынын кеңешмеси менен педсоветке салып 4 окуучуну мектептен айдап жатышат. Силер келип биздин үндү бийликке, биздин үндү жетекчилерге жеткирип бергиле деп кайрылышты. Сиздер болсо бизден алыстабай биз менен бирге болуп туруңуздар. Чындыгында учурда азыр мектепте кандай абал, кандай ызычуу болуп жатат, баардыгын алдыда чогуу көрөбүз. Бул деген кыргыз мугалимдерди, жакшы иштеген, опыттары көп мугалимдерди бошотуп атат. Даже без отработки эле келип туруп эле кетиртип атат. Хотя биздин школага педагогдор жетишпейт. Балдарыбыз вообще кээ бир сабактарына бизге мугалимдер жок, но булар биринин артынан бирин кетирип атышат. Биринчиден, экинчиден Ирина Владимировна деген өзү мурун бул адам Ленинский сот менен 31 майда 16 жылы 30 анан 304 статьяга 2 часть жана 30 315 часть кыргызский уголовный кодекс боюнча бул адам был приговорен. Мунун приговорун, Ленинский соттун приговорун даже Бишкекский сот менен Верховный сот отклонять этип койгон. В смысле, отклонять этпей, оставил в силе деген да, ошол бойдон калган. Бул адам деген школада иштей турган вообще эч кандай право не имеет. Бул деген эки жаат кылып мугалимдерди, эки жаат кылып энеталарды сүзүштүрүп атат данный момент. Бул деген ушуга жакшы сөз айтпаган адамдын баарын биринин артынан бирин кетирип атат. Биздин балдар, ушул адам биздин балдарга эмне деген таалим берет, эмне деген жаш мугалимдерге эмне деген таалим берет деген вопрос менен биз жаңы директорго кайрылганбыз. Бирок жаңы директор ушул адамдын сөзүн сүйлөп турат азыр данный момент. Биз бул адам 2020 жылы платный класс деп 3 классты азыр платный деген, бирок буга эч кандай разрешениясы жок. Акчаны каяка жиберип атат, аны да белгисиз. Попечительский совет бар болчу, ушул мектепти жөнгө салып келаткан. Аны дагы ушу энеталардын колу менен, мугалимдер менен через интернет аркылуу жамандап отуруп эң акыры кетиртти. Ал мугалимдерге ошол мугалимдердин колу менен кетиртти дагы, эң акыры ошол мугалимдерди дагы жок кылды. Азыр Мерим Жумамудиновна деген биздин завуч бар эле. Стажы аябай жакшы, мугалим ушул мектеп үчүн аябай күйчү. Аны бир күндүн ичинде директор экөө өзүнүн собственный эмеси менен по собственному желанию деп туруп кетирип салышты. Соцпедагогду кетирип салды да, директор өзүнүн бир тууганын коюп койду. Ата-энелер күчтүү педагогдорду өз каалоо менен кетем деп жаздырып жумуштан кетиргенин айтышты. Өзүм ата-эне катары 4 жылдан бери фонд төлөп келем, бирок фонд каяка кеткенин билбейм да. Себеби биздин мектептин туалеттери, столовойлары, антисанитария жок, аябай сасык, прям жанынан өткөнгө невозможно да. Анан
Ош базарынын туалети деле жакшы да, биздин туалеттердин астындачы. Андан кийин ошол эме проблемаларды көтөрүп киргенимде мага ошого Ирина Владимировна Пузырова Ирина Владимировна мага түздөн эле түз айтты, мисал даже келтирип айтты. Биз дейт ата-энелер дейт, силер бизге указ кылган акыңар жок дейт. Мен директор менен байланышканга аракет кылгам, бирок директор уккусу келди, бирок жанындагысы уктурбай атат да бизге. Ирина Владимировна пут тосуп турду. Собрание кылбайбыз, комитеттер чогулбайт. Силердин акыңар жок дегенде мен ошол моментте эле айттым. Эмне үчүн биздин акчабыз керек да, ата-энелер керек эмеспиз. Ата-энелерибиздин үнүн укуңар келбейт. Силер милдеттүү түрдө ата-энелерди кабыл алып, чогуу иштешели деп мен жакшы эле сурандым. Десем жок деп категорически против болушту. Мектептин окуу иштери боюнча башчысынын көрсөтмөсү менен тагыраагы ата-энелер наразы болуп жаткан мугалим мектептеги 4 окуучуну педагогикалык кеңешке салып, аларды окуудан чыгарып жатканын айтышты. Мен баламды негизи алып кетип атам башка мектепке. Өзүбүз көчкөндөн себеби бул мектепте мен чындыкты эле каалайм да. Ушу 4 баланы, 10 класста 4 баланы, мен балам а жерде жок, даже окубайт, мен балам 7 класс. Ошончо дагы 4 баланы себепсизден, жөн жерден эле отчисление кылган атат. А негизи закон боюнча любой бала окуш керек. Мектепке по прописке болбосо дагы мектеп окутканга эмеси бар да, укугу бар да. Анан ошол жерде азыр чындыкты издеп келдик. Дагы эмне болду? Эмне үчүн наразы болуп атасыздар да мектепке? Дагы наразычылык мектеп администрация наразы болгонубуз деген Ирина Владимировна. Ошол өзүм билемдик кылып, өзүн каалагандай мектепти башкарып, энаталарды деген вообще киши ордуна көрбөй беспредел кылып атат. Наразы болгон ата-энелер күчтүү педагогдорду кетирип, ордуна спирт ичимдигинен көз каранды болгон. Сабак учурунда спирт ичимдигин ичкен мугалимдерди мектептин башкуусулу кылып, директор өзүнүн бир тууганын алып келгенин айтышты. Ал эми окуучулар мугалимдин сабак учурунда спирт ичимдигин ичкенин көргөнүн тастыкташты. Көрүп калганбыз, эме өзүнүн шкафчиги бар, ошол жактан пивосу бар, эме жүзүмдөр, бир тамактарды пакетине алып келип алып, ошол жактан ичет. Көбүнчө балдардын баары айтып калды, ошо ичеткен деп. Ошо биз да көрүп калганбыз ичеткен болуп, анан биздин дептерибизди деп текшерип атканда жаман сасыйт да, алдыбыздачы жыттанат. Жаман жакпайт, ошо кускум келип кетет. Эме көргөнбүз биз ичип атканын, бурап ачып ичип атканын. Каяктан көрдүңөр? Эмне болуп көрдүңөр? Класста отурганда шкафчигин ачып туруп, пивону ачып туруп, анан болсо ичкен, анан кайта жаап койгон. Ошол учурда силерге сабак берип аткан учурда сабакта ичтиби? Ооба. Ошо билгибиз келип атат да, фонд каяка кетип атат, прозрачный болсун деп атабыз, балдар үчүн беребиз деп атабыз акчаны. Бирок бардык эле ата-энелер каалайт да, балдар жакшы жерде окусун деп, напримерчи. Анан каяка кетип атат, ошо бизге отчет ата-энелер мен ар бир ата-энеге бирден отчет бербесе деле эми чогуу иштешели деп атышат ата-энелер комитетичи, но ошого макул болбой жатат да, завуччу. Эмнеге макул болбой жатат? Ошол бизге вопрос. Анан мектеп өзгөрбөй жатат. Биз берген фонд мененчи класстын ремонтуна өзүнчө чогултабыз, жылда мектептин ремонтуна өзүнчө чогултабыз, охранага өзүнчө беребиз 300 сомдон. Ну каяка кетип атат ошончо акча? Ал фонд деген о мектепке жардам болсун деген алчы. Могу мектептин кебетесин көрүп атасыздар өзүңүздөр. Ал мектепке жумшалбай эле, ал акча эч жака кетпей эле, ал акчанын айын жыты жок, эчтеке жок. Мисалы бир жылда 2 миллион акча чогулат экен, 300 сомдон 700 окуучу окуйт нердечи. Анан былтыр биз мисалы ай сайын эле 300 сомдон бергенбиз. Мен мисалы ал мектепке кетип атат го, ремонтко кетип атат го деп ойлосом, ал акча айын жылы жок. Эч ким жегени белгисиз болуп атат. Мен мисалы кече күнү чогулуш болду. Мен директордон сурадым, жаңы директор келген бизге. Жаңы директордон суразам, бул бурчаткан каяка койдур? Мен ойлодум, фонддун акчасын койдуруп аткан экен, тигилерди оңдолуп аткан. Бердим, мурда көрсөтсөөр, вообще эч нерсе жок болчу. Мен ойлогом, ошо фонддун акчаны жазалап аткан экен, эми шүгүр кичине болсо да биздин акчабыз ушул жака кетип аткан экен десем, жок, акабыз ал акимиятка жалдырап сурап акча. Анан бияктан ошонун акимияттын акчасына жазатыптыр буну. А фонддун акчасы чогулуш болуп, кече күнү ошо ызы чогулушуп, мисалы бул тарап эме болгон экен, чогулчуккан экен 1 ай эле.
195 миң чогулуптур. Эми ошону булар өткүзүп бериптир. Булардын айтуусу боюнча мен билбейм, эки жактан тартпайм. Мисалы ал фонд деген негизи чогулбаш керек экен. Любой мектепте мисалы азыр андай фонддор жабылып атат. Фонддор мен мисалы ошонуга каршымын. Ирина Владимировна руководит вместо вас. Да. Вы сейчас в данный момент просто числитесь директором, хотя я это вам в тот раз говорила, что вы были как-то в курсе вот этого вот всего, да? Я сейчас просто, если хотите, подождите, дайте мне договорить, постоянно на собрании затыкали, заткнули. Хорошо, я ушла. Но в данный момент я сейчас из-за вот этих 4 мальчишек, например, я буду стоять до последнего. Во-первых, почему? Ирина Владимировна, слушайте, Ирина Владимировна, которая опекает вас со всех сторон, которую вы опекаете со всех сторон, человек судимый, вы это знаете? За коррупцию, между прочим. Эки статья менен судимый. Если 16 году. Мы сейчас опять пойдем в прокуратуру, на нее будем ЗТМБ пойдем. Откуда у вас эта информация? А мы все у нас вот столько доказательств. Извините, Алтыныз Дайырбековна, этот человек, я просто вот как работала, ушла, я тихо, мирно ушла, все, меня нету, да? Этот человек вместе с Наргиз Бедербековной начали копать под меня. Собирают информацию, якобы вы требуете под меня и под моего ребенка. Почему? Я такой же просто пенсионер, который работал бесплатно ради этой школы. 29-ю школу отдавать мы не собираемся и не будет этого. Например, за каждого ребенка здесь я буду стоять горой. Потому что 7 лет моей жизни ради этой школы было. Поэтому, пожалуйста, Ирина Владимировна, в тот раз, слушайте дальше, да, вот, в тот раз при первом собрании она вашей рукой, руками учителей и родителей, она сделала так, что поставила попечительский совет и общественный фонд на 0. Ниже плинтуса она опустила чужими руками, она спряталась за вашей спиной. Это раз. Во-вторых, на втором собрании она даже не дала вот общественному фонду даже отчитаться, и даже вы ничего не сказали ей, да? Потом только вышли, извинились за нее. Но, Алтыныз Дайырбековна, я могла уйти на следующий день, я могу уйти и потом, но этот человек, который копает, уволила, например, через вас она уволила тех учителей, которые работали для этой школы, которые поддерживали эту школу, которые они били за эту школу. Уволили же, да? Даже не дали отработать им. На следующий день. А родители подговаривали. Родители подговорили. Подговаривали. Эти записи все есть у нас, которые уговаривала она. То, что она говорила. То, что она говорила. Записи сюда предоставлено уже. Ирина Владимировна уговаривала, чтобы они все против нас пошли. Почему? А что мы вам сделали? Интересно. Мы хотим говорить, наш голос вы не слушаете. Почему? Она прикрывается детьми. Те, которые родители сюда приходят, у всех дети хулиганы, или там от другой школы пришли, или не успеваемые. Но у меня ребенок с 1 класса здесь учится. Но он, я не говорю отличник, но сейчас он отличник, да, хорошист, но он средний, он воспитанный ребенок. Но насчет, когда, конечно, как родитель, меня это задело. Ирина Владимировна, я вас 2-й раз видела, но сразу у меня мнение отрицательное было. А насчет нее, она молодец. Насчет директора я до сих пор говорю, она молодец. У нас никогда такое это не было. Он, и вы не уходите. А что должны делать? Получается, азыр биз алтын кыз эжеге просто голос родителей хотим. Токтоп турсуңар, сиз эмнени уктуңуз экен, анан сизге эмне болду? айттым эме деп мен көп эле ата энелерден угуп атам да. Мен ушу денеге 80% родителей против да, жок. Мен эже менен келип эже айткан, ооба балдарыңар окуйт деген, мына эже турат. Балдарыңар окуйт, уже мен да айткам, эжеден мейли эметпесе айткыла бизге да, биз да тарбиялап. Бала келди, багымсыз бала окумуш. Анан эже айткан, хорошо окуйт деген. Анан ушу Ирина Владимировна отчислять этебиз дептир, 4-өн отчислять этебиз дептир. Эми отчислять эткенде бөлөк кайка барып окутабыз, ушу жерде жашасак баарыбыз. Закон боюнча. Бул Ирина Владимировна мнениеси. Ирина Владимировнага жакпаган. Мугалимдерге деген. Сырттан эмени, мисалы үчүн тетрадь ручканы коридордон алып чыгып. Нет, это еще ладно, теперь она что делает, получается, да? Она делит коллектив.
на 2, делит родителей, Детей уговаривает делит. родителей, Менің балдарым Сейчас асыл Нахабат сказала, да, якобы бунтуют Ну, те, у пусть кого попробуют, дети это плохо весь учатся, бандит. такой У шум меня поднимут, были если вообще даже будет спокойны, это вы хоть у кого спросить, у одноклассников. Круглый отличник с 1 класса. С 1 класса мы полностью все оплачиваем, помогаем, Первый спонсируем день еще отдельно от того, что это. И теперь мы плохие только потому, что мы не попали в их систему. В ее систему, Да. напишу, Ирина Владимировна. Можно вам один вопрос? К вам претензий нет, мы просто как директор Сіз вам өзіңіз зашли, қалған вам успех слышали. Давыдовой, Наконец-то единственный вы человек, это который слышали. за месяц А нас сделал. вот тут просто крест положили. Но нельзя так, вы сейчас разбили всех на 2 лагеря. Ну сейчас все уже родители поняли, все нам скрины выслали, как их уговаривали Даже насчет голосовые первого аудиозаписи собрания. Что они выслали. должны были говорить? Это вообще где такое видано? Даже вот Чтобы вот так динамили группа, да, у нас? потихоньку и вот выселяли. Нет, у человека в 16 году есть должностное преступление. Вот. Ну да, там на 3 года у нее было, хорошо, но в базе данных она есть. Ну, Если она опять за коррупцию и там за то, за все, у нее там 2 статьи. Так что как она работает? В школе-то с коррупцией и с экстремистами, да, экстремистки. Я сейчас скажу. Это как это? 304. Есть. Геже мага немесі чалды, планшетте кісі баламды қашал айтты, приходите к часу деді. Ваших детей отчисляем деді. А мен не дейін, ана бұшы телефонда балам үйлі хорошо деді. Потому что давление балада детей жолдан. было, давление учителей было, так нельзя же, так нельзя. Потому что был мугалимдер в прошлом году горой турган, чтобы эта школа была, да, Чтобы не отдали. И мы, родители, тоже Сколько были сделали, тогда. и нас просто Я обвинили. хочу просто, вы услышали да. родителей. Оқып бітті, бала қандай болсы дағыча? Я хочу озвучить вам, по каким статьям она была осуждена. Ленинским судом от 31 мая 2016 года по статье 30 по 304, часть 2 и 30, 315, часть 1 Кыргызской республики. Приговором Бишкекского горсуда 16.08.16 года приговор первой инстанции был оставлен в силе. Постановлением Верховного суда от 18.01.17 году решение первой и второй инстанции оставлено в силе. Этот человек, который не имеет права давать нашим молодым указания учителям, учить наших детей, она не имеет права. Мы просто, я, например, не как попечительский совет бывший, да, я просто как родитель требую. Я требую, чтобы вернули, мы требуем, чтобы вернули Нормальных учителей. нормальных наших учителей, которые уволили, да, по ее. Мерим Джумабюдиновна, которая работала здесь. у нее это. Верните ее. Менің Плюс, балам қызым ушул вот раньше, Кыздар, мы в тот раз вас просили, чтобы она извинилась перед нами, да? Она даже этого не сделала. Вы Единственное, даже, что да. мы попросили, раз она нас вот так облила грязью, ну пусть попросит Ну, у неё извинения. голос. И все, и тогда бы родители успокоились, бы ничего не было. Опять как жили, дружно, так и жили. Нет, она дальше будет. Дальше продолжает. Она сейчас в данный момент подставляет вас. Именно вас подставляет, не кого-то. Я это вам все говорила там на улице. Алтыныз Дарбековна, мен айткам, мен как ине қатар айтатам, таких людей, которые вот просто так чьими-то руками вот так вот көміп салат, сілерді көміп салат атазы, білесіңер бе? Бұл мектепте проблема өтө көп, аны барыңыздар билесиздер. Мен бұл жерде 1 айдын ичинде жасаган иштерим бут папкада мынакей чогултулган, бүт иштердин баарын азыр көзөмөлгө алып баарын изилдеп атам. Мынакей могул жерде ходатайстволор, бул жерде сурашпай 1 айдын ичинде эмне кылдыңар деп мынакей мен айтып кетейин. Ошол себептен бул жерде ошо общественный фонд бүгүнкү күндө биз жабылсын деп кабыл алып, анан бүгүнкү күндө азыр жаңы родительский комитет ошол жерден эле собранияден эле өзүңөр билесиздер, жаңы келип
азыр алар эми жаңы общественный фонд ачып, анткени мындай да эми биз таптакыр эле общественный фонд жабылсын, анан кийин бул жерде акча чогултулбасын деп биз администрация катары андай эч кандай укугубуз жок. Бул полностью ата-энелердин чечими, ата-энелер өздөрү кааласа берет, каалабаса бербейт, это добровольное деп коет, туурабы? Анан бирок биз мынакей сиз келдиңиз, мен бияка келгенде эле ата-энелер акча чогултпайт деп, акча бербей жатат деп айттыңар, акча бербей жатат. Биз ошон үчүн ар бирөө менен жолугуп азыр акчаны деп. Анан ошол эле маалда мага башка ата-энелер жалап кылышты. Бизде мисалы 2ден бала бар, 3дөн бала бар. Буга чейин айтылбаптыр. Бул жерде мыйзам бул жерде мынакей сиз өзүңүз деле мынакей мага азыр мынакей карасаңыз алып келип берди. Приговором Ленинского районного суда признана виновной без назначения наказания. Это уже признано. Это Условия есть, базада была. Смотрите, бул жерде мындай да? Бул жерде бул жерде мындай да? Бул жерде мындай да? Ар бир бул жерде бизге деле жанагындай конкурс жарыяланганда бардык жакта мыйзам жол берет. Эгерде ооба болгон биз эми адамдын ар бир адамдын деле болуп калат ар кандай жагдайлар. Эгерде ал жагдай ошо сот аркылуу каралып, эгерде сот аркылуу бөгөт коюлбаса, иштегенге болбойт, там 3 жыл же 5 жыл деп, анда ал адам иштегенге укугу бар. Азыр эми окуучулар да кайтты да, биз ошол математика сабагынан бергенди пиво ичкенин көргөнбүз. Бир эмеси бар дейтин эле, тумбочкасы бар, ошол ичинен пиво алып ичет деп айтышты. Эми мындай да, бул такыр бул чындыкка дал келбеген нерсе. Окуучулар калп айтып атат деп атасыз, ошо. Эми бул такталбаган нерсе да, бул такталбаган. Мен азыр буга силерге дагы мындай бирөө калп айтып атат же бирөө калп айтып атат деп айта албаймын. Мен буну бүгүн мага айтышты, бүгүн педсовещанияде бул маалымат такталды. Бирок бул жерде мен эми кандай өзүмчө дагы бияктан расследование бул, ушул обязательно бул жөн калбайт. Биз бунун мындай чөө жайын тактаганга аракет кылабыз да. Бирок негизи ал адам 40 жылдык стажы бар адам да. Анан бул атасы дагы мындай күчтүү математик. Анан бул жерде мен ойлойм, мындай одоно ал мыйзамды бузуп, алдардын көзүнчө анан пивасын алып чыгып ичкен деген бул эми. Ошентип айтты да. Эми билбейм, аны такташ керек бул маалыматты. Эмнеден улам ушундай маалымат тарап кеткенин биз тактайбыз. Бишкек шаарындагы номер 14 мектеп жаңы окуу жылды мына ушундай чыр ызуучу менен баштаган. Арадан 2 ай өтсө дагы деле ата-энелер менен мектептин окуу иштери боюнча башчысынын ортосундагы ызычуу түшүнбөстүк чыр токтой элек. Почему вы должны за нее отвечать? Пусть она приходит, сама отвечает. Все, ее главное не будет опускаться до уровня.